Мына, Мирлан, могуларды алдырып койсоң болот эле. Сен кара, ал ушунарды алдырбайсың. Кара, могу жолду тазалап койсоң болот эле. Мына дүмбүлөрдү алып, могуларды алып койсоң болот болчу. Жеңишбек кечээ жайда 14-июлда эң соң селдердин түшкөнү мына бул жерден түштү. Ооба. Мына үйлөр Мына полный үйлөрдү бүт каптаган. Мына вагондорду алсаң болот эле. Буларды деле алдырбайсың. Сен өмүрү келбесең керек буяка. Буяктан түшкөн да сел, а? Азыр көрөбүз. Ассаламу алейкум. Аба кандай, жакшысызбы? Кандай, саламатсызбы? Кандай, саламатсызбы? Аба кандай, жакшысызбы? Саламат кандай, жакшысызбы? Саламат эже кандай, жакшысызбы? Иште жакшыбы? Кандай кылыш керек? Забор. А. Забор тосулганда, забордун турган жерден прямо. Дарыяга түшүп. Могу заборду алыш керекпи? Музгин тосуп. Все, алгыла заборду анда. Мына ушундай аккан турбайбы, э? Мындайдан үйлөргө Ия. 15тей үйгө кирген. Жок, бул заборду алсак кандай болот? Мына жака эметиш керекпи? Знактан жасаш керек да. Ha, буяктан түшөбү жамгыр? Ошол жактан тур сел ушундан. А. Кана, лоток көрсөтпөйсүзбү, э? А, мына Полный. А, мына бар экен го, сел отводы. Болду, все. Элди атабыз. Биз илан жоктон эле тосук да бияктычы. Баса бер, эл басат. А наракта неме жок. Так, эме Сай ким? бар өзүм бияктачы. Архитектор. Архитектор. Азамат Каныбекович. А. Мына сел отводной эме бар экен, арыкчы, мына көрдүңүзбү? Наракта жок да. О, нар жакта эметебиз. Мына заборду алгыла, могу заборду алгыла, мода мыйзамсыз болсо керек. Көрдүңбү? Эме мындай арык менен түшүп туруп, арыкты проект жасагыла, техника берейин мен. Могуну тетип үйлөр менен сүйлөшүп керек да, акы эмеге. Анан мына жерден 7-8 сайдан түшөт да, өтөдөнчү. Анан мына дача бар го. Дачадагы азыр жолго чыгарып койгон. Неменичи, сел өтөктөчү полный жака түшөт ушу айылга. Сен түшүндүң да? Түшүндүм. Давай, ушуну чогуу иштегилечи, эме ким? Сиз эмедесиз го. Биз ачып беребиз канча болсо. Ооба. Келет. Сиз чогуу, ал техника келет, ана жак таштап бошогондон кийин могу жерлерди, заборду ачып, мына азыр эртең бүрсүгүн жамгыр жааса дагы сел каптайт. Могу мыйзамдуулугун карап бергиле. Кадастр каякта жүрөт? Неме? Ооба, могуну карагыла. Могу как раз эгер могуну албаса, все равно айылды каптайт. Могу зданиени албаса, барып суу айланып келбейт да, тияктан моунтипчи. Моундай, мына моундай алып келип туруп, арыкты сел арык менен нары 5-6 үй менен сүйлөшүп туруп, ана жака айдап коюш керек. Түшүндүңүз, а? Проект жасап бериңиз. Сиз эме МЧС менен чогуу бирдикте. А техника келет, азыр пайдаланып калгыла. Анан могулар албай, мыналар баары жолдо турат. Көрдүңүзбү, мына заборлор. Могу да жолдо турат мына. Ал үчүнчү тетиги навести алыш керек. Ошо навести алып, ошо навестин алдынан өткөрүп, жанагы сел эме турат го. Эски орду менен наркы айдаш керек, башка айла жок. Мо а үйдүн эме алып өтөбүз да ичинен. Аралап өтөбүз да, башка айла жок да. Биз ушу заборду атайын сел үчүн эле кылдык да мына заборду. Сиздин үйүңүзбү? Ооба. Ошо аталар. Ну, видите, вот сиз Бияктан биз сиз тосуп Кара алыпсыз. Суу районуна чейин караганда Сактабан турган чынында. Я. 200 турадан төрт койгонбуз да. Жок, мына эмелер айтат, специалисттер бар. Мына архитектура, МЧС айтат. Булар бол. Жок, айтайын дегеним мынау сел отводы боюнча айтасыңар. Оюңарды көрсөткүлө. А ушундан ичесиңер силер. Ооба. Эл полный таза суу ушул биздики. Булар Иә. корккону мына ушул көчүп түшөт, миңдик койгондо деп булар ошого. А, Ар жагы жар да. миңдикти каяктан тартат? Азыр жана 500 кетип атпайбы? Э. Ошонун ичи менен кетип О, атат. Гүлбарга кете турган суу ушу менен кетет мен. Мунун асты менен кетет. Мунун асты менен, мунун астын кандай казат билбейбиз. Онда кандай коет? Алар проектинде бар, өздөрү проектинде көрүп. Кыжаат болбоң. А, кыжаат болбоң, досум. Кыжаат болбоң, караңыз муну, эч кыжаат болбоң. Мындан бир 15 жыл мурун мына жерде тополоң болгон. Бир бийликте турган бирөө келип туруп, мына жерде көрсөткөндөр, мына жерлер бар эле. 1,5 гектар, а, тойчик, а? Ооба. Ошолорду полный менчиктештирем деп чыккан. Ай. Арал бар эле да, аралды алам деп. Мына жерде арал бар дагы. Андан кийин азыр дагы өткөндө бирөөлөр айтты да, бирөөлөр келип кызыктар болуп атат экен дейт. Андан кийин Мүрзөгөбү, жергеби? Жерге, ушул жерге, мына жерде чоң арал бар. Анан кийин жакшы жаман адам келе турган жер болуп калганда. Папа, могу нар жагындагы суу сактагыч? Сактап, мынадан 1 километр 300 метр. Мынадан тура өткөндө. Папа. Папа. А. Мына дачада элдер жашайт. Сайдын баардыгы мусорго толуп бүтөт. Сел келгенде баардык мусорду алып келип дарыяга тыгат. Иттин өлүгү чыгып атат. Ой, пой, таза уйкуларынан таза. Мал өлөбү, эшек өлөбү. МЧС. Баарын так алып келип. МЧС. Бирок былтыр тазаланган, азыр тазалаштын зарылчылыгы жок. Анан мусор акыр чикир төкмөй, эми айыл башчы эмелер караш керек. Мына Эдельвейс бул жак, а? Эдельвейс, Тюльпан. Эдельвейси биягы Тюльпан. Өткөндө биз Эдельвейске келдик. Анан мына жерде арал бар. Көпүрө кылып туруп, түн адамдар бетон кылып койду, аны буздуруп бердик полностью. Мына жерде чоң арал бар. Биякта эме жокпу? Дом отдыха, санаторий? Я. Азыр шаардагы мунун Үстүндө бар. катталар бар. Касында да бар. О, жерде баардыгы зоналык сайран бар. Жогоруда бар. Жанагы 10 жаңы трансформатор келди. Ошону 10ду монтаж кылып, жанагылар демонтаж кылат, ошого бирде жаздырбайсызбы могул жака? Я. Жазгын эле эме. Мына арал деп коет, мына аралды алам деп ойнойт. Ким менчиктештирет? Мына жерде ак деген жигит бар, келгендердин баарын кууп эле карап отурат. Акы Чоңдор келип, кайсы чоңдор келип. Өткөндө дагы бирөө келип туруп, казып сайдырып атат эле, кууп бердим дейт казыгын. Жакшы. Эмени азыр жыйындан кийин жана жерди алып барып көрүп коелу. Сиз жөнүндө айтышып атат. Приватизация кылып алган, сатып алган. Жок, мен эми мурункусун айттым. Да? Ол киши Рамакул болуп кеткен. Да? Мына жерде. Ооба. Мен ошого чейин начальник болгом. Сиз саткан эмессизби? Жок. Айтыңыз. Мынау азыр келаткан машиналар барып келди. Мынау канал мынандай болуп 2007 жылы бүтүлгөн. Бул баягы Дүйнөлүк банктын проекти менен курулган канал эле да. Так. Анан илгерки состояниясы бул. Мына проблемабыз да бар. Бираз ушундай болгон, мына курулган. Анан мынау сай жанагы Сел түшүп аткан как раз. Ооба, билем мен. Муну водоканал көрсөткөн мага. Мен келип кеткем, тээ кум карьерде агып түшөт экен. Мына жакта отстойниктер бар, аны да билем. Мына трансформатор. Бул мыяктан агызып, меркап ошол жерден калтырып коюшту. Азыр иштеп атат. Насоска суу айдап атабыз, ушундай иштеп атат. Бирок чертежи мынакта. Акча берген, мэрия 50 000 акча берген. Ошону жасап да Сулайман Тоо РЭСтин эмеси. Тиги бул андай мындай деп эле. Мамлекеттин карамагына өтүш керек бул. Себеби Элдин баласында да бул. Элдин бесхозный болгон бул. Бесхозныйды постановление Верховный Советтен өтүш керек деп. Верховный трансформатор бесхозный мамлекетке өтүш керек автоматически. В том числе мына насос станцияны өткөрүш керек мамлекетке. Себеби эл кыйналып атат. Эл акча Эмени ала алабыз, жана подстанцияны алабыз. А бул баягы питьевой болбогон. Я бар, документтери менде бар баардыгы. Баягы Арыз жасаганмын. Арыз. поливной да. Арыздын документи полный менде бар. УМСке өткөзүш керек мамлекетке. А то бесхоздун кийин биз жок болуп калабыз, бар болуп калабызбы? Кийин талап кетиши мүмкүн муну. Туура. Түшүндүм. Сомой калматов. Мынаны эртең РЭС келсин. Бияка ордуна жылдырып, Ордуна, ордуна жыл, чертежин. Ооба. Ордуна жылдырып койсун. Так, могу боюнча суу боюнча, ооба, насос боюнча бул азыр бесхозный да туурабы? Я. Муну тумбочка алып коюп, сел албай турган кылып. Конкретный бул эч ала албайт сел никогда. Себеби тумбочка алып койду да бул элдер. Бул азыр мынау Тюльпанга менен Эдельвейске тартабы? Тюльпан. Так. МАПка эле эме кылайлы. А, МАПтын балансында сактап берели. Силердин балансыңардабы? Жок, баланска отура элек азырчы. Же булар баланс болгондо каржылай УМС каршы кетти, УМС. Булар каржылай албайт да. Кантип каржылайт? УМС албасак болбойт. Айыл чарба департамент. Өткөрбө. Азыр эки насос. Ооба, УМСке алайлы анда, УМСке алып туруп, анан чечели анан кийин. Ооба. Мен неоднократно бардым, жалындым, эмне кылайлы эми албаса. Ооба. Насос барбы ичинде? Трубаны эми алыш керек. Труба, жаңы труба коюлган былтыр. Насос бар. Насос Насос иштейби? бар, бир насос бар. Акча өткөрөбүз. УМС, силер баланска алгыла. А жана эмеге өткөрүп бербейсиңер мунучу. Өткөрүп эле. Я. Айыл чарбага. Ооба. Жок, айыл чарбага жана ким эле? Айыл чарба өтүш керек. Ооба. Бизге баланска алып туруп. Ооба, муну караш керек. Аябай туура айтып атасыз сиз. Мына жаңы трубалар коюлду. Эң туура. Бул только эмеге, поливке бересиз. Поливка, да, полив. Значит, могуну айтам. Могуну айтасыз да? Ооба. Мына труба улап бияка апарып берели деген. Бул жерди топ кылып киргиздик. 150 миллионлар чыкты. Трубалар алып келишти. Тиги жерди алып келип туруп, эмнеге кышат беришет проект боюнча биздин балдар. Эки төрт жасаган АБР балдары. Бирок бул жерде гүл бар бар да, экөө чечти. Бул өткөндө келип кеткенбиз бул жерге. Нар жагын келген. Ооба. Баягы бир байлар келип туруп, менчиктештирем деген жер бар. Ай. Оны эл мына жерден тополоң кылып, баардыгын тосуп алгандан кийин чыгарып, да, мына жерде удун дачасы бар эски. Кайдан болгон. Алмашып кеткен частныйга. Частныйга баягы Мырзаматов деген алган. Биздин. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич айтып атпайбы, тиккиле депчи, бактарды тиккиле, арча тиккиле, бак тиккиле деп айтып атпайбы. Жаңы ГЭС ошонун наркы бетине курулуп атырган. Бул жерге мен айттым эле, мен өзү чокой тигейин деп мен бирөө талашып атпайбы бул жерде. Садовод, анан эме, биолог балдарын таап бербейсизби Зеленхозго? Я барбы? Эме, Сомбек Кылматович, телефон алып байланыссаңыз, балдарды албайсыңарбы? Бул Ак Буранын башыбы, а? Чарба, Фергана өлөөнүнө кире бериш жери. Чарба кирген жер ушул жерде. Онда жер даңге деген ушул жерде башталган да. Бул суу алып чыгып кетишеби элдер? Я. Баягы көргөн насос жетишпей калган жайды. Ак Буранын башы, а? Шаардыкыбы? Шаар мурун Төлөкөн болчу, ат эрим өттү. Мурун ууду болчу да мурун. Мурун ууду болчу да ушул. Так, УМС. Эмес. Архитектор. Элдер ушул жерде. Мына балдар Кадастр. Текшерип бергилечи, а? УМС, текшергилечи. Мына жигит ушул жерди токой кылабыз деп мен идея көтөрүп атат. Мына бет бош бирок, а? Мына бетте уже менчиктештирип башташты уже. Давайте. Тегиздеп койду уже. Капар кана? Мына. Капар. Капар. Жоголуп кеттиң. Жок, бул башка капар. Ва, сен башка капарсың. Бул ушундай. Капарсыңбы, капарсыңбы? Капар. Капар. Давай мен да жардам берейин. Тигери чогуу. Качан баш? Да, Көрүп болот. түшүндүм. Качан баштайбыз? Кудай кааласа, сиз уруксат берсеңиз, баштайбыз. Уруксат беребиз. Сиз жөн эле ушу көктөндүрүп коеюн деп атасыз. Же бир будущем бир зона отдыха салайын деп атасыз. Эгер зона отдых ача турган болсок, илгери эле ачып алат элек. О, биз мурдатан эч ким карабай жаткан. Биз просто тосуп койдук ушул жерде. Мен өзүм чоңойгонмун. Чоң атам ушул жерден өткөн. Просто көктөнүп калса, элге мына жер таза болуп турса болду, мусор акпай. Ошол эле. Ушундайбы? Анан эгерде зона отдыха кылып, Агай, бул жерге бир үй салган болсо, силердин оюңар пожалуйста, кандай? Бизде мынандай болот. Баардык жерди келет дагы көрктөндүрүү, жашылдандыруу деп алынат. Кийин эле зона оттор түшүп кетет. Балдар, ошондойбу? Урматтуу туугандар, бүгүнкү рейд ушу менен аяктады. Урматтуу жетекчилер, азыр үч эле тапшырма болду, да? Үч тапшырма болду. Жанагы оборона боюнча. Оборона каякта жүрөт? Оборона. Сиз, МЧС кайда жүрөт? Так, кандай МЧС? Так, экөөңүздөрдүн тапшырма болду, да. Жанагы жерде селкананы кадастр менен архитектура менен чогуу, бирге чогуу келип көрөсүңөр. Кана архитектор? Кадастр. Жанагы жерди карап эметкиле, жанагы айрылышты. Мыйзам чегинде карагыла. Ал баары бир эки чекит ачылыш керек. Ар жак кайсы жерге чейин сел арык болуш керек, карап, неме менен мапкана. Мирлан, сиз, а? Сиз менен чогуу, айыл башы менен чогуу барып карап көргүлө дагы, эми элдердин макулдугун алып, эми алы ачпаса, аба болбойт. Эртең дагы сел алат. Бери жанагы үйдү сөзсүз алыш керек. Нары жак заборду алыш керек. Булар тосуп алыптыр. Ары тосуп алган да. Тосуп алган. Ошону өзүңөр реально айткыла. Азыр бул жерде балдар келишет, чогуу иштешет. Заборун алып, наракты ачыш керек. Наркы заборду тияка чейин алыш керек. Берки үйдүн жарымын алыш керек. Селдин эмесине тосуп алып. Ал өзүнө сел кирбейт, бирок элди эме болот. Элди сел алат. Анан наркы элдин ортосунда дагы бөрүк деп коет го. Ошол жерде кечээ ошол жерден көрөбүз деп элеңиз, көрбөдүңүз да. Ал ошол сел дагы туура арык, кодогоштун арыкка түшүп атат. Ал селдин баарын алып барып ошол жерге тыгып коет. Арыкты тазалаш кыйын болуп калат. Же ол жерге экскаватор Балдар, көрөсүңөр, МЧС чогуу көргүлө. Макулбу? Всё, тапшырма түшүнүктүү, э? Я. А, РЭС келдиби кана? Так, сиз жанагы жерде көрүп, трансформатор ордуна алып койгула. Трансформатор ордуна алып коюңуз. Так, УМС. Жанагы жерде баланска алгыла, алгыла дагы насосту өзүңөр каржылайсыңар. Жакшынакай кылып, сонун кылып, я. Дагы бир насос бар. Порядкалап коелу. И жанагы насос эмени, жанагы трансформатор бар экен, 65тик, ошону 100дүккө же 160ка алмаштырып бергиле. Жанагы 10 трансформатор замен болот го, сиз билесиз, 10 трансформатор. Ошону чыккан трансформаторду бияка алып келип коюп бергиле. Макулбу? Кана, аба берип ата бериңиз. Анан Амин. дагы бир нерсе. Ооба, болду. Свет боюнча. Ооба, болду. Болдубу? Болду, ооба, болду, ооба. Болду, башка дагы иш калсын эми. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга саламдар, салаваттар болгон болсун. Алла Таала ушу ден соолугуңарды, өмүрүңөрдү, иманыңарды берсин. Алла Таала эки дүйнө бактылык берсин. Ишиңиз илгери болсун, ишиңизге Кудайым барака, файыз берсин. Садыр Жапаровго, Ташиевтерге Алла ден соолуктарын, өмүрлөрүн, имандарын берсин. Алла Таала ушуларга дагы иштерин илгери болсун. Амин. Аллаху акбар. Все, болду.